Бүгүн 21 декабрда президент Садыр Жапаров Кыргыз Республикасынын баатыры, көрүнүктүү мамлекеттик жана саясий ишмер Жусуп Абдрахмановдун 120 жылдык мааракесине арналган салтанаттуу иш-чарага катышты. Бул тууралуу президенттин басма сөз кызматынан билдиришти. Мамлекет башчысы Жусуп Абдрахмановдун жашоосу жана ишмердүүлүгүнө арналган кыргыз, орус жана англис тилдериндеги жаңы эмгектердин көргөзмөсү менен таанышты. Иш-чаранын катышуучуларына Жусуп Абдрахмановдун ишмердүүлүгү тууралуу тарыхтуу тасма көрсөтүлүп, Таазим театралдык пролог коюлду. Президент Садыр Жапаров сөз сүйлөп, анда Жусуп Абдрахмановдун кыргыз мамлекеттүүлүгүн калыптандыруудагы жана чыңдоодогу бүгүнкү эгемендүүлүгүбүздүн пайдубалын түптөөдөгү ролун өзгөчө белгиледи. Жусуп Абдрахманов сындуу мамлекетти түптөгөн уулдары бар кыргыз эли бактылуу эл экенбиз. Мезгилден учкул эмне бар? Бирок Жусуп Абдрахмановтай мамлекет түптөөчүлөрдүн өчпөс мурастары, мекенине кылган ак кызматы, мекенчил улуу касиеттери биз менен чогуу жашап, кийинки муундарга өмүр сүрүүнүн жана эли жери үчүн кызмат кылуунун бийик үлгүсү бойдон кала бермекчи. Кыргыз мамлекетин аздектеп, баркына жетүү үчүн анын өткөнүн биле жүрүү жана келечек муунга үйрөтүү маанилүү мамлекеттик саясат. Алдыда Абдрахмановдун замандаштарынын андан улуу жана кичүү муундун кыргыз мамлекетин түптөөдөгү ролун изилдөөнүн үлкөн милдети турат. Минтип айтып жаткандын себеби эмдиги 2022 жылы Абдыкерим Сыдыков, Ишеналы Арабаев сындуу кыргыз кырандарынын Тоолу Кыргыз облусун түзүү долбоорунун 100 жылдыгы белгиленмекчи. Бул иш-чараларды жакшы деңгээлде өткөрүп алалы деген ниетибиз бар. Мына ушундай асыл максаттарга жетүү менен элибиздин ынтымагын түптөп, коомчулуктагы бөлүнүп жарылууга жол бербейбиз. Ынтымак бар жерде ырыс бар. Жусуп Абдрахмановдун жана анын саналаштарынын бизге калтырган улуу мурасын аздектеп сактайлы. Бекем ынтымак менен гүлдөгөн Кыргызстанды куралы. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Ош облусуна жумушчу сапарын алкагында Ош мамлекеттик университетинин профессордук окутуучулар курамы менен жолугушту. Бул тууралуу министрлер кабинетинин басма сөз кызматы билдирет. Жолугушунун жүрүшүндө Жапаров белгилегендей, Кыргызстандагы билим берүү тутуму реформалоого муктаж. 2020 жыл билим берүү тутумун кардиналдуу түрдө өзгөрттү. Ааламдашуу технология дүйнөсүндөгү кескин секириктер, нано жана нейротехнологиялар саналып көтүү, жашыл экономика. Мунун баары саналыптештирүү доорунун талабы. Билим берүү тутуму заман талабына жараша жүрүүсү зарыл, деди министрлер кабинетинин башчысы. Ал кошумчалагандай, Кыргыз Республикасынын билим берүү жана илим министрлиги тарабынан университет 4.0 билим берүү процессин өнүктүрүүнүн концептуалдык моделинин жаңы формат иштелип чыккан. Ал жогорку билим берүүнү өнүктүрүүнүн дүйнөлүк тенденцияларына толук жооп берет. Биздин мамлекетибиз турмуштун бардык тармактарында күчтүү адистерди даярдай ала турган жогорку билим берүү тутумунун туруктуу ишин камсыз кылуу, деп жыйынтыктады министрлер кабинетинин жетекчиси. Ош шаарындагы таза суу маселесин чечүү максатында жергиликтүү бийлик сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп баштады. Ташкент шаарынан гидропроект акционердик коомунун өкүлдөрү Ошко келип, мэр менен расмий сүйлөшүү болгон. Анда жамгырда дагы негизги суу тосмого эч кандай зыян тийгизбей туруп, таза суу алуу мүмкүнчүлүгү бар экендиги тууралуу долбоор башталды. Жакында так инженердик изилдөөлөр жүргүзүлүп, техникалык экономикалык негиздемеге иштелип чыгары макулдашууда. Төлөкөн суу тазалоочу пунктунда Данги участкасынан суу түтүгүн тартуу долбоорунун алкагында Ош шаарын таза суу менен камсыз кылуу иштери кийинки жылдан башталат. Ош шаарынын вице-мэри Сонунбек Жунуспаев долбоорду ишке ашыруу үчүн 5 миллион доллар акча каражатты сарпталуусу күтүлүүдө, дейт. Эске салсак, буга чейин жамгыр жааган күндөрү Ош шаарынын жарымы таза суусуз калчу. Себеби шаардын жарымына ичүүчү таза суу Ак Бура дарыясынан берилет. Жамгыр жааганда суу улайланып, таза суу берүү токтотулат. Бүгүн Өзбекстандан специалисттер келет. Келип ушул жерде 2-3 күн изилдешет. Релефти текшерип, бүт баарын карап туруп, анан биз Кудай буюрса бир жума ичинде токтолобуз. Же мурунку долбоор боюнча кетебиз, же болбосо ушул Өзбекстандагы технологияны алып келебиз. Бул жерде бир гана маселе, биз буга чейин бир эки жолу адашкан, ачык айтыш керек. Биз ошондойлордун катасын кайталанганга кылыбыз жок. Ошон үчүн биз шашпастан анализдеп 100%га эми эч кимге билдик бере албайт, бирок максималдуу түрдө ошол сууну толук чечкенге аракет кылып атабыз. Ошон үчүн биз азыр эки вариант, реалдуу эки вариант турат. Дагы бир вариант бар, бул жакында берибиз ташымасы менен Ташкентке алып келген балдар. Папан суу сактагычтан именно ошол өзүнөн алып келебиз деген да вариант бар. Бирок ага чейин күчтүү эки вариантты карап атабыз. Ошон үчүн мына ушул жума, Кудай буюрса, биз топосъемкаларды, бүт проектилерин баштайбыз. Эгерде ошол эки варианттын кайсынысы биринчиден эффектив турат,
экинчисинен узагыраак иштейт. Ошол маселени карап атабыз. Эми бул 5 миллион евро чоң сумма. Тем более бул грантка келип атат. Ошон үчүн буга чейин көптөгөн акчалар колдонуп, бирок чечилбей калган. Элдин ишенимичи дагы бул жерде маанилүү. Бүгүн 2021 жылдын 21 декабрында энергетиктер күнүнө арналган энергетика тармагынын ардагерлеринин жолугушуусу болуп өттү. Бул тууралуу энергетика министрлигинин басма сөз кызматы билдирет. Жыйынга энергетика министри Доскул Бекмурзаев, улуттук энергия холдинг башкармалыгынын төрагасы Талай Бекбайгазиев, Кыргыз Республикасынын энергетика тармагынын ардагерлери жана энергетикалык компаниялардын өкүлдөрү катышты. Кыргыз Республикасынын энергетика министри Доскул Бекмурзаев энергетиктерди кесиптик майрам менен куттуктады. Энергетика системасын түптөп жана өнүктүрүүгө кошкон зор салымыңыздар үчүн ыраазычылык билдирем. Сиздер түптөгөн энергетика тармагын биз кийинки муунга татыктуу өткөрүп беришибиз керек. Энергетика кесиби чоң күчтү, кайраттуулукту жана токтоолукту талап кылат. Мындан улам көбүнчө аба ырайынын татаал шарттарында майрам жана демалышсыз иштөөгө туура келет. Бул кесип көптөгөн жылуу сөздөргө жана урмат сыйга татыктуу. Тармактын баардык кызматкерлерине жана ардагерлерине ак ниет жана жан аябаган эмгек үчүн ыраазычылык билдирем, деди министр. Энергетика министри жолугушунун алкагында энергетика тармагынын ардагерлерине ден соолук каалоо менен биргеликте жеке өзүнүн атынан белектерди дагы тапшырды. Бул иш чарада кыргыз энергетика системасынын калыптанышы жана өнүгүшү китебинин бета чары дагы болуп, анын авторлары Давыдов, Батаканов, Гусеев, Калманбетов аталды. Энергетика ардагерлери ошондой эле Кыргыз Республикасынын энергетика системасынын музейин түзүүнү жана Кыргыз Республикасынын энергетика ардагерлер кеңешинин КМШ өлкөлөрүнүн энергетика ардагерлери менен жемиштүү кызматташтыгын белгилешти. Чүй облусунда жарандардан акча алып изин жашырып кеткен адам кармалды. Бул тууралуу Чүй облустук ички иштер башкы башкармалыгынын басма сөз кызматы билдирет. Маалыматка ылайык, Аламүдүн районунун ички иштер бөлүмүнө алдамчылык фактысы боюнча ар кандай жарандардын ондой арыздары катталган. Алдын ала маалыматтарга караганда, өзүн Фархат деп тааныштырган адам ар кандай шылтоолор менен жарандардын ишенимине кирип, алардан ар кандай суммада акча алып, ал жабырлануучулардан жалпы 588 000 сом жана 36 700 доллар кийин акчасын кайтарып бербей изин жашырып кеткен аныкталган. Учурда келтирилген зыяндын жалпы суммасы такталып жатат. Бардык фактылар боюнча сотко чейинки өндүрүш иши Кыргыз Республикасынын Кылмыш жазык кодексинин 209-беренеси алдамчылык менен катталган. Жүргүзүлгөн акча иликтөө иш чараларынын жүрүшүндө жогорудагы фактыларга тиешеси бар делип, Чүй облустук милициясынын криминалдык милиция кызматкерлери жана Аламүдүн районунун ички иштер бөлүмүнүн кызматкерлери тарабынан 36 жаштагы Чүй облусунун тургуну кармалды. Сотко чейинки териштирүү иштери уланууда. Кыргызстандын кыз келиндер күрөшү боюнча курама командасы дүйнөдөгү алдыңкы бештикке кирди. Дүйнөлүк күрөш уюму 2021 жылы күрөш чеберлигин ийгиликтүү көрсөткөн курама командалардын тизмесин чыгарды. Кыргызстандык кыздар тизменин 4-үнчү сабында жайгашты. Осло шаарында өткөн күрөш боюнча дүйнө чемпионатында кыргызстандык кыздар 3 медаль, анын ичинде 2 алтын утуп, дүйнөлүк аренада өзүнүн күчтүүлүгүн көрсөттү. Уюмдун тизмесинде 1-чи орунда Япониянын кыз келиндер күрөшү боюнча курама командасы кирген, 2-чи орунда Россиянын эркин күрөш боюнча курама командасы, 3-чү орунда Украинанын кыз келиндер күрөшү боюнча курама командасы, ал эми 4-чү орунда Кыргызстандын кыз келиндер күрөшү боюнча курама командасы турса, 5-чү орунда Ирандын грек-рим күрөшү боюнча курамасы киргизилген. Массалык маалымат каражаттарында жарыяланган курч сюжеттүү тасманы эске салган окуя тууралуу улуттук коопсуздук комитети 11 декабрда маалымат тараткан. Анда өлкөдө чет элдик ишкерди уурдап 3 миллион доллар талап кылган кылмыштуу топтун мүчөлөрү кармалганы кабарланган. Алардын арасында милиция кызматкери маалымат каражатында иштеп кеткендер да бар деп айтылган. Өзүнүн аты Бегимай Жоробекова, бирок социалдык тармактарда Сезимай Жунусованын бул ишке билбестен капысынан аралашып калгандыгын айтып, жактоочусу билдирүү жасады. Ал жерде баары эле тастыктап көрсөтүлүп атышат да. Сезимай буларга жардам сурап кайрылган. Менин таанышыма жардам берип коюңуздар. Болгон ошол. Анан ошол милиция кызматкерлери андан нары ошол бири-бири менен байланышып, ошо Сезимайга жардам берүү максатында гана бири-бири менен байланышкан гана. Бүгүнкү күндө эч бир далил жок Сезимайдын бул кылмышка тиешелүүлүгү боюнча. Эч бир макул эгерде Нияз чыгып туруп, Сезимай мындай тиешеси бар десе, анда кармаса биз айтат элек, анда тиешеси бар экен, мыйзамдын негизде экен деп. Атайын кызматтын маалыматы боюнча 1 декабрда Бишкекке учуп келген түрк ишкерин Манас аэропортунан документтерин текшеребиз деген шылтоо менен кармап, ошол жердеги милиция бөлүмүнө алып келишкен. Аны тапанча менен коркутуп, бардык баалуу буюмдарын тартып алышкан. Андан соң башына баштык кийгизип, борбордогу үйлөрдүн бирине алып барып 5 күн кармашкан. Кылмышка шектүү катары 4 жаран камакка алынды. Алардын арасында Чүй милициясына караштуу Манас аэропортундагы аба транспорт башкармалыгынын башчысы, ошондой эле өзүнүн атынын Бегимай Жоробекова, социалдык тармактардын активдүү колдончусу Сезимай Жунусованын
жүрүн сула да бар деп айтылат. Бирок ишке шектүү катары кармалган Нияз аттуу жигитте буга чейин маалымат каражаттарында эмгектенгенин кийин спорт тармагына аралашканын айтышууда. Негизделгени бул Нияз менен телефонуна байланышканы гана болгон. Нияз мындан жардам сураган, бул ооба таанышым бар милицияда деп гана бир милициялардын телефон номерлерин гана алып берген. Ошол гана байланыш. Калган эми Нияз өзү кармалганда ошол Сезмай эмне деп айткан, чындыгында Сезмай ошого катыштыгы бар беле, жок беле, чыныгы окуя кандай болгон, Нияз кармалганда билинмек. Бүгүнкү күндө Ниязга издөө да жарыяланган эмес. Же сиздер бир жерден маалымат окудуңуздарбы? Махамат Каримулу Нияз аттуу да жаранга издөө салынат деген. Жеке мен окуй элекмин. Укук коргоо органдарында дагы эч кандай издөө иштери жүргүзүлбөй элек. Бул издөө иштери жүргүзүлбөгөндүгүн дагы бир бизге мындай тастыктап атат, ал УКМК кызматкери экен деген. Эгерде УКМК кызматкери болбосо ушунча оор бул адам урду Кыргыз Республикасынын Жазык Кодексинин 165-беренеси. Бул аябай оор, өзгөчө оор кылмыштарга кирет. Бул боюнча кылмышкер мындай издөөгө салынбай жөн калбайт да. Сезмай Жунусуван бул ишке кокусунан кириптер болгондугун жакындары айтып чыгышты. Социалдык тармактарда аны билгендер ак көңүл жана ишенчектигинен бул ишке аралашып калды дешүүдө. Жогорку кеңештин экс-депутаты Жылдызкан Жолдошова өлкө жетекчилигине кайрылып, Жунусуваны үй камагына чыгарууну суранды. Жактоочусу анын кардарынын абалы начарлап жаткандыгын айтып, прокуратурага кайрылуу жолдогондугун билдирди. Биз бул боюнча прокуратура органдарына жана кыйноолордун алдын алуу улуттук борборуна биз кайрылдык. Акыйкатчыга да кайрылдык. Алар психологиялык кысым жасап, Сезимайдан кайсыл бир аты жаңылышпасам Илгиз аттуу жаранга көрсөтмө бересин деген кысым жасашкан. Илгиз аттуу жаран менен Сезимайдын эч кандай байланышы жок. Ал бүгүнкү күнгө чейин айтып келет, мен ал Илгиз дегенди тааныбайм деп. УКМК кызматы бул окуя тууралуу тергөө иштери учурда жүрүп жаткандыгын айтып, тергөөнүн кызыкчылыгы үчүн мыйзам чегинде иш алып барылууда деп жакын арада расмий маалымат таркатылат дешүүдө. Эмне себептен бүгүнкү күнгө чейин издөө жарыяланбай келет? Сезимай Жунусованын апасына дарыгерлер 2011-жылы микроинсульт дарт аныктамасын коюшкан учурда бул окуялардан кийин анын абалы оорлошууда. Атасы кыздын мындай иштерге капысынан аралашып калганын айтып, эч жерден кабары жок, жөнөкөй карапайым үй бүлө адилеттүү чечим чыгып, сот иштери мыйзам чегинде жүрүүсүн гана күтүшүүдө. Кандай жолго барам? Мен бара турган акыбалым деле жокко. Бирок дыйкан немеде болсо, укук коргоо органдары ушул эми туура чечим чыгарып, туура кабыл алышса бүт бар жогун. Болгону болгондой болушуп. Анан жанагы азыркы айтып чыккандай эле адвокат айткандай психологик, моралдык ага немелерди көргөзүп, бул бир адамдын өмүрү менен ойноп атышат да мындай жатканда. Кенендүн жок кылыштын кажети жокко. Өздөрүндө дагы ошондой болуп туруп түшө турган болсо кандай акыбалда болушат эле. Ошону бир ойлонуп нетип, закон негизинде карасы деген гана ой. Учурда жактоочусу бөгөт коюу чарасын өзгөртүү боюнча кайрылган. Анда адам урдоо оор бенесин алып салуу тууралуу да кайрылуу жолдошкон. Ошондой эле үй камагына чыгарууну да суранышууда. Гүлжан Ажыматова, Бектур Калыбек уулу, Ош шаары.